4-Забур. Ырчылар тобунун башчысына кыл аспаптар менен Дөөттүн забуру. Мен чакырганда үнүмдү ук, мени актоочу Кудай. Кысталыштарда сен мага эркиндик берип тургансың. Мага ырайым кыл, сыйынуумду ук. Адам балдары, качанга чейин менин даңкым шылдың боло берет? Качанга чейин убаракерчиликти сүйө бересиңер? Качанга чейин жалганды издей бересиңер? Теңир өзү үчүн өзүнүн ыйыгын бөлүп койгонун билип койгула. Мен Теңирди чакырганда, ал мени угат. Ачууланганыңарда күнөө кетирбегиле. Төшөктө жатканыңарда ойлонуп, сабыр кылгыла. Чындык курмандыгын чалгыла, Теңирге таянгыла. Көп адамдар: «Бизге ким жакшылык кылат?» – дешет. Теңир, бизге өз жүзүңдүн жарыгын көрсөт. Алардын жээр наны, ичээр шарабы арбыган мезгилден бери сен менин жүрөгүмдү кубанычка бөлөдүң. Мен тынч жатып, тынч уктайм, анткени мага коопсуз жашоо берген бир өзүңсүң, Теңир.